Бул биздин спикер. Мектеп куруп атабыз. ФАП ачылды, по-моему. ФАП ачылыш болду. Мектеп ачылы элек. Эми ачабыз анда куруп. Жакшы болуп атат. Бул биздин спикер барып ФАП ачып атат. Аксы районундачы. Бул ФАП койор. Бул ФАП болсо көчө мурдай күнү кайра бузулат. Анткени жакшы салынбай алган. Бул мен ФАПка да барып келдим. ФАПтын жана фундаментин көрсөтсөң куюлган бакай. На фундамент түшөт. На фундаменти мондай ФАПтын. Арматуралар чыгып калган. Эми караколду кой. Караколдун видеосу бар, караколду кой. Аксыда. Бул мектеп Жылдыз деген айылында Караколдо салынып аткан мектеп течерде Сесма поезду куюп атканда тетинтип немелер кирпичтер учуп кеткен, урап кеткен. Бул мектептин дагы фундаменти азыркы ФАПтын да фундаментиндей. Просто булар засыпка кылып туруп жаап салыптыр. Казып караган жокпуз да. Андан кийин Беловодский мына кирпичтери күйүп калган кирпичтерден коюшкан көрүнөрбү? Тигине, мисалы, наружный көрүнбөйт, күйүп калган, тигине. Внутренний көрүнбөйт. Бул күйүп калган кирпичтер боюнча дагы айтам. Кирпичтердин баары күйүп калган тигинеке. Тетине бүт күйүп турат кирпичтериңер. Эле бир нерсени. Кызыл Кыядагы фундамент боюнча да айтып кетейин. Бирге көргөнсүңөр буга чейин мен Кызыл Кыяга барып мектептин фундаментин буздурткам. Анткени мектептин фундаменти дагы ушундай болуп калган. Уйпаланып калган. Аны дагы буздуртуш үчүн көп убакыт кеткен да. Бир жолу эмес, 5 жолу барыш керек болгон ошакачы Баткенгечи. Анткени бизде стройкалардын абалы ушундай. Биз өзүбүз үчүн эле салабыз да булардычы. Кара Суудагы мектеп, экиге бөлүнүп аткан мектеп. Ал дагы экиге бөлүнүп азыр уруп атат. Новопавловкада мектептин сүрөтүн көрсөтүп койчу бакай. Жанагы күйгөн кирпичтер боюнча айтып кетейин. Дагы бир сүрөтүн көрсөтсөң муну эмес. Мынакей могу Новопавловкадагы мектеп, бул мектепке да мен баргам. Эгер байкасаңар, мына бул мектептин ортосуна мусор менен толтуруп туруп, анан кирпичтерди эки жагынан койгонда, баары өлө ызычы чыгарып туруп, анан кийин мен айткам, ичиндегилер чыгарып туруп жакшынакай койгула деген. Ошондо Госстрой комиссия менен барган ушул мектепкечи. Комиссия менен барган. Карап койгула эми. Тетиги тешилип туруп коюлган кирпич, бул жакшынакай кирпич, бул бышкан кирпич. Тегерегинде кирпичтер күйүп калган кирпичтер да. Көрүнүп турат. Бүт мектептер, бүт садиктер ушу күйүп калган кирпичтерден салынат. Не себептен? Анткени күйүп калган кирпичти бекерлеп өрүп койшот. Бекерлеп өрүп койшот. Буларга бул күйүп калган кирпичтин эч кимге кереги жок, муну эч ким иштетпейт. Ошол себептен муну бекерлеп өрүп коет. Эми Оштогу 14 этаж боюнча, мунун документтери боюнча Оштогу 14 этаж үй. Мунун документтери боюнча бул вообще 9 этаж болуп салынган. Бул садиктин ордуна салынган. Мунун убагында тура эмес салынгандыгынан 8 колонна тешилген мындачы. Мына көрүп турасыңар, мындагы мен карам. Могул үй азыр салынып бүтүп атат. Бул үйдү строительный компания салып аткан строительный компания 5 жолу кырылыштым, айтып атат. Ооба дейт, биз мыйзамсыз салынганбыз дейт. Өздөрү эле айтып атат, мен кийинчерээк видеосун чыгарам буюрса. Биз дейт мыйзамсыз салынганбыз дейт, ооба. Бирок дейт бизге Госстрой рухсат документтерин берди дейт. Мындайда биздеги стройканын аферасы мындай болуп калды. Бир стройка салынат, аны Долгостройго айлантышат. Ал аябай начар салынат, аны Долгостройго айлантышат дагы. Анан кийин биз усиливать этебиз деген бир сөздү табышты буларчы. Биз усиливать этебиз, биз могул стройка барганда дагы ушул стройканын строительдери мага айткан. Биз усиливать этебиз. Эрлан, сен билбейсиң деген эмне экенин депчи. Азыр жөн эле алышты дагы, жөн эле могу бузулуп турган колонналарды шубап коюшту дагы, азыр салып бүтүп атышат. А мында жашаган элдер эмне болот? Эмнеге бизде мындай стройкага рухсат бар негизинен эле? Кандай болбосун, эмне болбосун, бул стройка мындай жарабай калган, мындай көзгө эле көрүнүп турат го. Эгер чындап эле жана айтып аткан сөзү чын болсо, усиливать этебиз деген сөзү чын болсо, анда усиливать этип эле салбайт беле, мен сөз сүйлөйт элем го жерден. Эмне Кыргызстандын келечеги, Кыргызстандын стройкасы эмне мага эле керекпи? Эмне мектептердин баары Кыргызстанда мен үчүн эле салынып атабы эмне? Ушерге келип ушинтип ызычы салып турушум керекпи мен?
Баарыбыз эле кыргызбыз го, баарыбыздын эле келечегибиз бир го. Мен Гостройдун жумушуна абдан нааразымын. Эгер бүгүн салынып аткан бул объектилер мындай көз боёмо объектилер болсо, анда салынбай эле койсун. 100 объектилер салынып атат Кыргызстандачы. Любой объектке барсам ушундай проблемалары. Фундаменти уруп аткан болот, кирпичи күйүп кеткен кирпичтен салынат. Жейт. Баары жешет акчанычы. Өздөрүнүн балдардын келечегине мына Беловодскийдеги забор. Мына көрүп алгыла. Бул заборго фундамент куйбай туруп эле сайып койгон неме забордучу. Бул балдарды басып кала жазган бул заборчу. Башынан койсоң, неме, бакай. Мына монтип эле кулап калган. Жөн эле. Азыр деле фундаменти жок бул заборлордунчу. Азыр деле кулайт буларчы. Переделывать эткен эч ким жок. Эмне себептен? Анткени кичине убакыт берип коелу, анан усиливать этишет, кулайт булчу. Буну усиливать эткен кулайт бул нерсенин баары. Азыркы мен көрсөткөн мектептер дагы бул качественно салынган мектептер эмес, булар да бир күн урайт. Канчага чейин мындай көрүнүш боло берет? Мен айтайын деген Садыр Нуркожоевич, абдан көп объектилер салынып атат. Негизинен эле мен мындай калпайта турган балдардан эмесмин. Чындап эле стройка болуп атат. Чындап эле көп жерлерде мектептер салынып, садиктер салынып, жолдор салынып, алдыга жылыш бар. Аны ачык эле айтыш керек экен. Канча проекттер салынып атат. Мен негизинен эле мындай жөн эле иштеп аткан адамга тийишип жаман көрүнгүм келбейт да. Бирок эгер биздин мектептер, биздин балдардын келечеги, бала бакчалар жана ушул сыяктуу нерселер ушунчалык жоопкерчилиги жок. Момундай күйүп калган кирпичтерден фундаменттер уйпаланып, экиге бөлүнүп аткан мектептер салынып атса, анда бир аз токтотуп турбайлыбы? Салганды үйрөнгөнгө чейин. Бул мектептер көпкө турбайт. Жөн эле көз боемочулук кылып салыштын кереги жок го дейм. Мен ойлойм, сиз өзүңүз чечим чыгарасыз депчи, бирок бүгүнкү күндө ачык айкын силерге көрсөтүп бердим. Гостройдун иштеси жакшы эмес. Жакшы эмес эмес, абдан начар. Рахмат.